соту жогорку кеңештин депутаты Аида Салянова байланыштуу ишти карай баштады. Айыпталуучу жана адвокаттар эки соттун ооруп калды деген жүйө менен башка судьяларга алмашышына каршы болушту. Алар судья ооруп калса соттук процесс жылышы керектигин белгилешип, мында саясий мотив бар экенин айтышууда. Мындан улам соттук коллегиянын төрайымы Ирина Воронцовага ишенбөөчүлүк көрсөтүштү. Соттук коллегия бул өтүнүштү канааттандырган жок. 10-октябрда Бишкектин Ленин райондук соту мурдагы баш прокурор жогорку кеңештин депутаты Аида Саляновнын үй мүлкүн мамлекеттин пайдасына чегерүү менен 5 жылга эркинен ажыратуу тууралуу өкүм чыгарган. Өкүмгө ылайык Аида Салянова жазасын кызы 14 жашка толгондон кийин өтөйт. Саляновнын кызы азыр 3-кө чыга элек. Мындай өкүмгө макул болбогон Салянова доо арыз менен Бишкек шаардык сотуна 19-октябрда арыз жазган. Аида Саляновага 2010-жылы юстиция министринин милдетин аткарып турганда мурдагы президенттин уулу Максим Бакиевдин өнөктөшү Алексей Элисеевдин адвокаттык лицензиясы мыйзамсыз узарткан жана бул иште жетиштүү иликтеген эмес деген айып тагылган. Салянова өзүнүн күнөөсүз экенин айтып, бул иш саясий буйрутма экенин белгилеп келет. УКМК Зилалиевди суракка чакырды. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет мүлк фондунун жетекчиси Дүйшөнбек Зилалиевди суракка чакырды. Атайын кызматтын басма сөз кызматы Азаттык радиосуна билдиргендей, Зилалиев бомба тууралуу жалган маалымат боюнча мурда козголгон кылмыш иштин негизинде көрсөтмө берди. Андан башка маалымат айтыла элек. Буга чейин УКМК президент Сооронбай Жээнбековдун инаугурациясы күнү бомба коюлду деген кабар боюнча кылмыш иши козголгонун маалымдаган. Жергиликтүү маалымат каражаттары бомба тууралуу милицияга ИИМ академиясынын курсанты кабарлаганын, ага бул тууралуу 1532 ВК мамлекеттик номерлүү Lexus машинесинен белгисиз бирөө билдиргенин жазышкан. Кийинчерээк машиненин номуру Зилалиевке таандык деген маалыматтар чыккан. Ыргытылган ымыркай боюнча кылмыш иши козголду. Бишкектеги суу каналдын боюнан ымыркайдын сөөгү табылган окуя боюнча кылмыш жана жаза кодексинин 100-беренесинин энесинин жаңы төрөлгөн ымыркайды өлтүрүү боюнча кылмыш иши козголду. Бул тууралуу Азаттыкка Бишкек милициясынын маалымат катчысы Адыл Оморов бүгүн кабарлады. Азырынча баланын энеси табыла элек. Маалыматка караганда жаңы төрөлгөн баланын сөөгү 14-декабрда Көлбаев көчөсү менен Чүй каналынын ортосунан табылган. Анын денесинде кыйноонун издери байкалган. Милиция бала муунтулганбы же ташталгандан кийин жырткычтар кол салганбы деп иликтеп жатканын билдирди. Ушул жылдын ноябрь айында Кыргызстанда жарыкка жаңы келген эки ымыркайды көчөгө таштап кетишкен.